Саламатсыңарбы, кымбаттуу окуучулар! Силер менен бүгүн биз тарбиялык саатты баштайбыз. Бүгүнкү тарбиялык саатыбыздын темасы «Үч бактым» деп аталат. Албетте, балдар, биздин эч нерсеге алмаштыргыс байлыгыбыз, бактыбыз — бул элибиз, тилибиз жана мекенибиз. Дал ушул ойду бүгүнкү сабакта тастыктап, кыргыз эли, элибиздин басып өткөн жолу, ата бабаларыбыздан мурас калган кыргыз жери, ошондой эле улутту улут катары сактап келе жаткан тили жөнүндө бүгүнкү сабакта силер маалымат ала аласыңар. Жаңы теманы баштоодон мурда, балдар, силер менен биз көнүгүүлөрдү аткарып алсак. Демек, экрандагы көнүгүүлөрдү аткарып, сабакка даяр болобуз. Азаматсыңар, балдар. Анда эмесе биз жаңы темага көңүл бурабыз. Кыргыз элим, ата журтум, эне тилим — мына менин көөнөрбөс түбөлүктүү тирегим. Атуул болуп, инсан болуп, эл деп, жер деп, тил деп согот жүрөгүм. Кыргыз, кыргыз, кыргыз деген ким өзү? Айбаты курч, ташты жарат мүнөзү. Жүрөгүндө жанып турган оту бар. Кыргыз эли чагылгандын бир өзү. Майдалабай улуу жолду баштаган, душман кирсе дайра болуп каптаган, өлүмдөн да бийик койгон намысты, кыргызмын деп дүйнө элине мактанам. Мен кыргызмын, кыргыз деген жаным бар, көкүрөктө намысым бар, арым бар. Алп Манастын учкунунан тутангам, жүрөгүмдө күйүп турган жалын бар. Чагылган болуп касташкан душманга, кааласа учуп байланган шуңкарга, кааласа сызып байланган тулпарга, кыргызым менин кыйыр кезгеним, кылымды басып терең кеткеним, аталардан калган мекеним. Кучагыңда төрөлгөнмүн, Кыргызстан, ак бешикке бөлөнгөнмүн, Кыргызстан. Караныңдан алыстасам куса болуп, кайра айланып келер жерим Кыргызстан. Ала тоонун жыттап атыр абасынан, агарганмын, көгөргөнмүн, Кыргызстан. Кыргызстан, Кыргызстан, агарганмын, көгөргөнмүн, Кыргызстан. Кыргызстан, Кыргызстан, агарганмын, көгөргөнмүн, Кыргызстан. Байыркыны улап калган Кыргызстан, бакыт нуру сыяктанган Кыргызстан. Өмүр кошуп өмүрлөргө аккан суулар, өзөн сайын булактардан Кыргызстан. Бар кубатын жаным берип бизге жеткен, бабалардан мурас калган Кыргызстан. Кыргызстан, Кыргызстан, бабалардан мурас калган Кыргызстан. Кыргызстан, Кыргызстан, бабалардан мурас калган Кыргызстан. Түнөткөн Кыргызстан, көңүлдөргө сый түнөткөн Кыргызстан. Комуз күүсү жан дүйнөнү дарылаган, конушуна ыр түнөткөн Кыргызстан. Сүйүм сенден өлбөй турган, өчпөй турган, сүйөм сени чын жүрөктөн, Кыргызстан. Кыргызстан, Кыргызстан, сүйөм сени чын жүрөктөн, Кыргызстан. Кыргызстан, Кыргызстан, сүйөм сени чын жүрөктөн, Кыргызстан. Сүйөм сени чын жүрөктөн, Кыргызстан.